Салам, достор, силер менин каналымдасыңар. Бүгүнкү видеомдо мен силерге ушундай сайттан акча табууну көрсөтөм. Бул сайтка ссылканы описание алып кирсеңер болот. Ошол аркылуу киргенден кийин регистрациядан өтүү керек. Регистрациядан өтүү үчүн бул жерден электронная почта жана пароль гана керектелет. Эң үстүңкү сапка электронная почта жазасыңар, ортоңку эки сапка окшош пароль жазышыңар керек. Эң астыңкы код приглашения деген жерге описаниядагы ссылка аркылуу кирсеңер, өзү эле код туруп калат. Аны өзгөртпөстөн регистрациядан өтө берсеңер болот. Ушундай жол аркылуу регистрациядан өтүп, өзүңөрдүн аккаунтуңарга киресиңер жана бул жерден көргөнүңөрдөй, биринчиден, бул жерге кирериңер менен моундай лотерея чыгат алдыңарда. Ушул лотереяны ойнотуп алсаңар болот. Бул жерден силерге негизи эки моундай бесплатный попытка берилет. Мына, монтип басуу менен эле ойнотосуңар дагы, бул жерден любой суммадагы акчаны утуп алышыңар мүмкүн. Мен азыр 20 цент утуп алдым. Экинчисин айлантайын. Бул жерден чоң акча түшүүнүн ыктымалдуулугу өтө аз, бирок түшүп калышы мүмкүн. Мына, 20 центтен экөө түштү. Бул жерден эми кирип акча таап башташ үчүн виптерди сатып алуу керек. Ал үчүн могу количественная оценка деген кнопканы басабыз. Количественная оценканы баскандан кийин могул жерден вип 1ди карайбыз. Вип 1ди алыш үчүн бул жерден 10 доллардан өйдө акча салышыңар керек. Аны салгандан кийин балансыңардагы акчанын күнүнө 16 процентин таап баштайсыңар. Вип 2нин баасы болсо 108 доллардан өйдө турат экен, күнүнө 17 процентин тапсаңар болот акчанын. Вип 3түн баасы 408 доллардан өйдө турат, күнүнө балансыңардагы акчанын почти что 19 процентин тапсаңар болот. Акчаны салуу үчүн домду басасыңар, ушул жерден так, перезарядканы басасыңар, анан трон менен салсаңар болот же болбосо USDT менен салсаңар болот. USDTны тандап, могул жердеги адрести копировать кылып алып, ушул адреске акчаны которосуңар дагы, могул кнопканы басып, текшертип алып, анан балансыңарга акчаны саласыңар. Андан кийин, салгандан кийин вип 1дин заданиясын аткаруу үчүн ушу количественная оценка дегенди басабыз дагы, могул жердеги кнопканы басып койсок, өзү эле башталат. Мына, процесс болуп атат. Азыр бир аздан кийин задание аткарылып, мага өзүмдүн акчам түшүшү керек. Мына, көргөнүңөрдөй, 1 доллар 65 цент түштү. Так, бул жерде андан сырткары реферальный программа дагы иштейт. Пригласить друзей деген кнопканы басып, ссылкаңарды копировать кылып алсаңар болот. Ошол ссылканы башка адамдарга жөнөтүү менен өзүңөргө рефералдарды топтойсуңар жана рефералдарыңар акча салса, ушундан силерге үч уровеньдик бонус төлөп берет: биринчи уровень 15%, экинчи уровень 3% жана үчүнчү уровень 2%. Так, эми бул жерде мен акчаны чыгарууну көрсөтө кетейин. Мен Trust Wallet кошелегине чыгарып көрсөтөм. Биринчиден, Trust Walletке кирип, адрести копировать кылып алышыбыз керек. Бул 1,6 доллар эле чыгарган үчүн мен, ал аз сумма болгон үчүн мен тронго эле чыгара алам. Копировать басам жана хромго кирип, бул жерден отзывать деген кнопканы басам. Бул жерден трон дегенди тандап коем. 10 трон чыгара алат экенмин. Минимальный 5 трондон өйдө чыгарсаңар болот экен. Мен 10.16 деп жазам. Бул жерге адрести жазабыз, эң астына паролду жазып туруп, подтверждать деген кнопканы басабыз. Көргөнүңөрдөй, акча чыгарылды. Эми болсо мен Trust Wallet кошелекке кирип, акчанын түшкөнүн көрсөтө кетейин. Азыркы убакта балансымда 21,5 трон бар экен, достор. Балансым 31,6 трон болуп калды. Мына, достор, силер да ушундай сайттан акча тапсаңар болот. Кимде эмне кызыктуу болсо, описаниядагы ссылка аркылуу кирип иштеп алсаңыздар болот.